Мына продукцияларды ичип отуруп, ашказан оорудан результат алдым. Менин ашказаным оорусу эрозивный гастрит болуп, жарага бараткан, уже язва болуп бараткан, изжога болчумун аябай, тамак иче албай калганмын. Кичинекей моундай кусочек мясо, эт жесем, ошол өйкөп мени кайрадан тазалаганга мажбур кылчу ашказанымды. Кичинекей не то тамак жесем, зарна болуп, тим эле ушундай дарылар жардам бербей калган убак болгон. Ошон үчүн мен ушул биринчи өзүмдүн аллергиямды кетирем деп отуруп эле, ушул ашказан оорусунан да айыктым. Ал эми аллергияны болсо мен 30 жыл кыйналгам аллергия болуп. 80-жылдын аягынан башталган, ушул компанияга келгичекти мен аллергия менен жабыркап келгем. Ушул Кыргызстандын күнү буйрубай, Россияда, тетиги северде жашап калгам. Ошол акыркы жылы келип, ушул компанияга жолугуп, благодаря эжеме ушул продукцияларды алып ичтим. Мынакей, ганодерма, биз тазалоочу касиетке ээ деп атабыз. Ушул ганодерма кошулган, козулар кошулган чай, кофени жана кальций кошулган кофе, чайды ичип отуруп, мен аллергиядан 20 күн дегенде результат алдым. 20 күн дегенде мощный результат алып, мына.